Қазақстан бойынша бардық абақтарда жатқан жарандар медициналық қараудан өтті. Анкен айыпталушылардың арасында құрғақ ұшық, жана ичек қарын ұрыларының саны өскен. Бұл туралы жаза атқару системасын реформалау бойынша координациялық кеңештің отырымында айтылып, негізге делген көйгөйлер ортаға салынды. Азыркы беріліп жатқан финансы жетишсиз да. Бар эле абактын баарын оңдоп салганга жетишсиз. Бул боюнча биз иштеп атабыз. Өзүбүздүн өндүрүштү дагы өнүктүрүп атабыз. Ошо менен акча таап бир четинен, экинчиден ошо абакта жаткандарды ошону менен эмгек менен тарбиялайлы депчи. Ошон үчүн жана сиз айтып аткан маселе баягы инфраструктуранын кээ бир жерлерде начары дагы ошого баягы таасир этиши мүмкүн да, ооруга чалдыкканга. Аталган кызмат абакта жаткан жарандардын ден соолугун кароону саламаттыкты сактоо министрлигине өткөрүп берүүнү пландап жатат. Учурда бул боюнча атайын тоо иш алып барып, жол жобосун иштеп чыгууда. Бирок оор шартта кызмат кылууга көпчүлүк ак халатчандар көнүшпөйт. Анткени айыпталуучулар менен иштешүү татаал болгондуктан алгач дарыгерлерден айлык акысын көтөрүү зарылчылыгы бар. Ашказан боору тамак сиңирүү системасы тарабынан болуп жатат. Андан кийинки жанагы бүйрөк жана мочеполовая система деп жана ошол бүйрөктөрдө сезгенүү жана таш бүйрөктө таш оорусу болот. Солтобекованын айтуусунда айыпталуучулардын көбүнчө тамак сиңирүү, нерв кан айлануу системасы жана демалуу органдар жабыркайт. Бул Кыргызстандагы абактарда тамак аш андагы түзүлгөн шарттын талапка жооп бербегенден кабар берет. Мындан улам учурда 200 жакын жаран кургак учук дартына чалдыгып, Молдовановкадагы номер 1 жаза аткаруу колониясында дарыгерлердин көзөмөлүндө турушат. Биз азыркы күндө бүт ошо профосмотр алдын ала алуу медициналык көзөмөлүн өткөргөнүбүз. Бул башка организмде башка органдар тарабынан кандай оорулар кездешип атат, ошол тарап боюнча иш жүргүздүк. ВИЧ менен туберкулез ошол скринингдин негизинде 57 өзүңүздөр уктуңуздар 57 жаңы туберкулез оорусу тастыкталып азыр леченияга алынды. Оорулардан абакта отурган бардык жарандарды текшерүү өлкөдө алгачкы жолу өткөрүлүп, жалпысынан 8000ден ашык адам медициналык көзөмөлдөн өткөн. Ал эми жыйындын жүрүшүндө абактагылар тууралуу маалымат база түзүлөрү айтылып, колдоого алынды. Гүлзара Бакаева, Дастан Кадыркулов, Next TV.